Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Сиздерге сатыла турган беш баш коюбуз бар. Биз Чүй облусу, Кара Балта шаарындабыз. Сатыла турган өтө келишкен мондай беш баш кой бар. Мына, көрдүңүздөрбү, туугандар, келишип турат. Экөөсү болсо мына ушулар. Кармаганы киши жок. Азыр мен буларды да бир аз айдап көрсөтөмүн. Ушул бешөөсү бар. Кызыккандар болсо, сүйлөшүңүздөр, кенен маалымат алып беремин азыр. Могу токтуну караңыздар, кулак менен баш кантет. А могу да бой, сулуулук, баш, кулак кантет. А бул кой десе жоондук. Мына, жүнү щетка. Кайсынан баштайбыз биринчи маалыматтары? Айта бериңиз, бул кой кандай кой? Так, жаңы алты тиш, 2 жаштан бир аз өткөн кой экен. Болду, мына, төрт тиштен алты тишке өтүп атат. 2 жаш 2 ай, 2 жаш 3 айында алты тишке толук өтөт. Мына ушундай кой. Жашы боюнча ишенсеңиздер, же биринчи туут, эгер былтыр күздө качкан болсо, же козу убагында качып калган болсо, экинчи туут. Кыскасы, ушундай. Кыскасы, экинчи туут. Эмечи? Так, маалыматтарын айта бериңиз сиз. Жоон, кулагы жоон, өзү дагы жоон кой. Өңү, чистотасы жакшы экен. Куйруктарды мояктан көрсөтүп коеюн, мына. Болду, айта бериңиз. Ченеп көрсөтөйлүбү же мындай эле айтып коелубу? Сиздер өлчөдүңүздөрбү параметрди өзү? Өлчөгөнбүз, бирок мына канча эле эмес. 20 плюс. Бою 92 ушул. Бою 20 плюс, кулак 20 плюс, бою дагы 20, 90 плюс. Ушундай деп койсок болобу? Кулак 20 плюс, бою дагы 90 плюс. Өзү бирок мындай жиликтүү, өзүнө аябай келишкен кой экен. Экинчиси мына, токту, өтө узун, мындай жаагы да узун башынын, коңколу, кулагы да жоон экен да. Мына, көрдүңүздөрбү, бул токту окшойт. Тишин ачып коюңуз. Кандай дейсиз, жаңы төрт тиш экен, жаңы төрт тиш. Так, ошондо жаңы төрт тиш болсо, бул 2 жыл мурун кечирээк туулган кой экен да. Мындай да. 2 жыл мурун кеч туулган. Эрте туулган болсо, алты тиш болуп калат эле. Мынодон эле 5-6 айга кичинекей да булчу. Мунун бою канча чыккан, бойлору? Бой бул 88. Бою 88, кулак 20. Охо, машалла, сонун токту экен. Караңыздарчы, бою 88, кулак 21би? Кулак 21. Линиялары кандай болчу, айтпадык го линияларын. Үчөө 80, экөө золотой, а? Золотой. Мына экөө золотой. Мынау золотой? Ооба, мына экөө. Мынау экөө бир кочкордонбу? Ооба. Бир эмеде. Окшош экен. Мына, жаактары узун, мына, караңыздар, мынунун дагы окшошуп кетет. Золотойдон, ол үчөө 80ден. Үчөөсү 80ден. Так, мынау золотой типажга окшошот экен. Мынау канча, эки тишпи же козу тишпи? Дагы экөөнүн козу тиш го дагы. Мына, 7-8 ай айырмасы бар экен экөөнүн, бир 8 ай. 1 жаш. 1 жашка чейин да, потому что мынау 1 жаштан чоңураак болгондо, могуга карагандачы, 1 жылга чоңураак болгондо, бул алты тишке жакындап калат эле. Так, мунун параметрлери кандай? Мунуку 22 кулак, а? Кулак 22, өтө сонун Бою токтулар го. деле 85ке чейин да. Болду, эт арыгыраак экен, бирок баштары жинди экен. Бааларын кандай кылабыз? Коюп жибериңизчи, бешөөнү азыр тосуп көрсөтөлү. Мына экөө, мына экөө алтыдан эме, 12. Экөөү 6000 доллардан, 12 000 доллар. Мына үчөөү төрттөн. Үчөөү төрттөн. Ооба. Кыскасы, 12, 12, 24 общий баасы. Ошондой. Болду, коюп жибериң, туугандар. Мына, азыр золотойдун внучкалары. Мына, чөп жеп аткан, башы бийик, мына, оң кулагы да жашыл бирка менен. Мына, арыгы алтыдан 12. А мынау кой, мына бул кой, анан мына мына токту көрдүңүздөр. Мына, мыналар 80 линия, ээктери бар, буканыкындай жоон, көрдүңүздөр. Могу койлорду мен тосоюнчу бери. Тосуң, а мен бияга бурап коеюн, күн жака. Сен бияка өзүң бер. О, мына, жиликтүү токту. Козу тишмелис. Козу тиш, бул да козу тиш. Козу тиш. Эки тиш жаңы жарык. Жаңы 3-4 жарык. күн болуптур. Болду, уже көпчүлүгү эми жарат. Мына, жиликтүү, квадратный экен. Нары койлорду айдап чыксаңыз, көрсөтүп коеюн. Дагы бир кой калды. Мүмкүн болсо, тутуңуз ошону. Бул да 3000 долларданбы? Үчөө бир сатылабы же розничный дагы кете береби? Мына үчөө төрттөн, экөө алтыдан. Жок. Бирден дагы сатыла берет. Болду, бирден дагы. А мынау калды, бой бийик кой. Кана, мында боковой коюңузчу, жакшылап көрсөтөлү. Бул арыгыраак, өтө эттүү кой, өтө бойлуу кой, жүнү тазараак, көрдүңүздөрбү? Ол төрт тиш бар. Төрт тиш, бири тууган экен. Бул Арык мына. Афган менен арыгы, мунун энеси афган. Эне полуафган. Мына, куйрук бир аз билинет, бирок могул жактары афгандан, чистота, узундуктары жакшы алыптыр. Менимче, арашан жактан кулагын жакшы эле алган окшойт. Мунун бою канча, 90 плюспу? Бийик, мунун бою. 93 беле? 92. Кулагы 20,5, 21 чыгабы? Чыгат. Жатышы сонун экен, э, афган. Афгандарда көбүнчө вертолет болуп атат да, мунуку жатышы сонун экен. Коюп жибериңизчи, ичине кирсин. Туугандар, мына ушул 24 000 долларга беш баш кой бар. Эң зор, кыскасы, 6000ден тандамай экен да, э. 6000ден тандамай экен да, кыскасы, э. Эң зору 6000 доллар болуп атабы ошондо? Экөөнү 6дан 12ге кой. Болду. 6дан 12ге койгондор мына менен мына. Шунун аркасынан. Тетиги мына токту көрдүңүздөрбү? Мына, мына. Мына, машалла, эмне дейт экстерьер, туугандар, э? Ушулар сонун экен, э. Кызыккандар болсо, Кара Балтада чаласыздар, сүйлөшөсүздөр.